Барабыз, аке, келин балаңыз мененчи. Москванын метро деген жери бар экен го, ошо метродо кайнене бар да, ошол жака барабыз. Метро барбы? Ошо метронун өзүнө дешти го. Э, жигиттер, салам алейкум. Э, огнетушитель деген эмне ал, э? Огнетушитель кана деп атат да мына жерде ГАИ. Эмне дешим керек? Алейкум. Огнетушитель жанагы неме да, дары салган кичинекей сумка. Бир күн мен да Баткен центрде бир гаишник токтотту, огнетушитель барбы деди да, ушул болсо керек деп дары салган пакеттен алып чыгып берсем, а, бар экен, кете бер деген да. Ошол огнетушитель. Акыркысы 72 номер. Салам алейкум, туугандар. О, праваны кайсы жерден алгансыңар? Окуп алгансыңарбы же сатып алгансыңар? О, сага ответ бериптир го. Огнетушитель эмне деп сүйлөшсөң, баягы неден алдым деди. Ону аптечка деп коет ол айтканы, а сен айткан огнетушитель кабинанын арт жагында болот или прицептин астында болот. Бензовоз болсо, аркагында болот. Бензовоз болсо, арт жагында болот. Кызыл ящиктин. Ошону билип алгыла, уят болот андай вопросту группага жөнөтпөгүлө. О, таптыр экен го, огнетушительди билбеген, а? Айтып койгун огнетушительди. Дөңгө келип токтогондо баллондун астына кое турган бар го, ошол да огнетушитель. О, Баткенчаны билбептир аны. Туура эмес гаишникке көрсөтүп алыптыр да. Ол объяснитель деген кагаз жазасың сен, түшүнүк кагазыңа. Ошол объяснитель кана дегениң ошо. Сен башта жазып, ошону колуңда алып жүрүшүң керек эле да. А милицияканадан айтып атабы ошол объяснитель деген? Атам бери турат да, ошо огнетушитель таап кел деп, эмнеге штраф жазасың деп спорить этсем, мен кол койбойм деп атам, булар кол коесуң дейт, 250 сом төлөйсүң деп атат да. Подожди дедим, мен азыр табам, машинеде бар деп атам. Ошо кандай цвет экен, бирок мындай эмес да, менде бөлөкчө болуп атат. ВД 40 окшош, ВД 40 окшош бир бала турат да аркадачы. Көрсөтсөм, бул эмес деп атат.